3800 метр бийиктикте жайгашкан Арабел башкы суу тозуучу курулма ирригация тармагындагы тарыхый окуяга айланды. Бул долбоор ишке ашса, Жетөгүз районундагы 5600 гектар жер аянтындагы сугат суу тутуму жакшырып, кошумча 1300 гектардан ашуун жаңы жер сугат суу менен камсыздалат. Азыр жолдорун коюп, жолдорун куруп, башкы суу тосуучу курулманы дайым буйурса баштоо иштери алдында турабыз. Жалпысынан 3 единица техника Кастаман экскаваторлор алып келди. Андан тышкары дагы бульдозерлерди да алып келебиз деп атышат. И станды дагы ушак орнотуп иштерди уже баштоо иштери күтүлүп атат дайым буйурса. 100 000 калктуу Жетөгүз районунун басымдуу бөлүгү дыйканчылык менен алектенгендиктен май айынан тарта сугат суу таңсыздыгы күч. Бул көйгөй чейрек кылым чечилбей быйыл ишке ашты. Эми дыйкандардын мүдөөсү чечилип, учурда иш кызуу уланууда. Союз убагынан бери эң ири, эң бир тарыхый болгон бул суу чарбасында суу менен камсыздоо бир чоң иш чара болуп атат. Ушул сити комплекс ишканасы менен Жетөгүз районунда 1000 гектардан ашык жер суу менен камсыз болуп, ушул районубуздагы дыйкандардын суу менен камсыздоо жагын мүмкүнчүлүгүн аткарууга шарт түзүлүп атат. Мында жумушчулардын иштөөсү үчүн толук шарт түзүлүп, 80 адам жумушка тартылган. Зарыл болгон техникалар менен камсыздалып, 3 экскаватор, 8 хоба иштетилүүдө. Учурда канал казылып бүтүп, бир жуманын ичинде бетон куюу иштери башталат. Азыркы убакта техникалардын баары тартылган, техникалардын баары иштеп атат. Эми бакта деген каналдын көлөмү 5-5,5 куб, 6 кубка чейин суу бөлүп беребиз. Ошол суунун баары тең дархан жукусуна куюп беребиз. Тегерек жана кийик көлдү туташтырып, андан Арабелге суу бурулган соң дархан жууку суусуна келип куюлат. Мындай аракет жергиликтүүлөрдүн түшүмдүүлүгүн арттырып, дыйкандардын мээнети кайтпай келген айдоо жерлерин иштетүүгө өбөлгө түзүлөт. Арабелден бир 500 метр жер казылат, тегерек көлгө, тегерек көлдөн ийикти көлгө курулат, ийикти көлдөн азыр жууку суусуна бурулуп атат. Ушуну көп жылдан бери аракет кылып проектини өткөргөнбүз. Мындайча айтканда 5,5 куб суу жетишпей аткан убакта суу берилет. Арабел башкы суу тозуучу курулма Ислам өнүктүрүү банкы жана Араб өнүктүрүү фондусунун каржылоосу менен ишке ашууда. Жалпысынан 1,100,000,000 сомдун тегерегинде акча каражаты бөлүнүп, быйылкы жылдын эсеби менен бүткөрүү мершемделүүдө. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Шортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.